Кийинки сизге ийгилик, андан кийинки баягы Тилек Кыдырмаевич, сизге да ийгилик. Сыртыңыздан билебиз, тааныйбыз, түз жүрөсүз. Мындан кийин да түз жүрүңүз. Билесиз, Минтранста көптөгөн адамдар бар, сырттан башкаруулар бар, ошолорду жокко чыгарыңыз. Сизге айта турган дагы бир нерсе: баягы жебеген самсыга акча төлөп калбаңыз. Себеп дегенде, битум маселеси бар, билесиз да. Минтранста битум алып келген, битум начар болуп экен, кымбат алыныптыр, ошону тактап койгула. Бакыт Төрөбаевич, битум маселеси эмне болду эле? Айтып жатышат элдер, 40 сомдон алынап турган битум 75 сомдон алышты дейт, андан тышкары начар дейт. Мен начар боюнча мен биринчи жолу угуп атам. Битум быйыл 20 000 тонна битум келди. Ошонун эсебинен канча, 34 000би, 34 000 квадратпы, 134 000 квадратты ямочный ремонт жасадык, 450 километр асфальт жасадык, 200 километр ПГИден асфальт жасадык. Бакыт Төрөбаевич. Ошондуктан ал жерден эгерде сизде факттар болсо, факты, мен биринчи жолу угуп атам. Факт берем сизге, Бакыт Төрөбаевич. Билбесеңиз, билип алыңыз: 40 сомдон алына турган битумду 75 сомго алып келишиптир. Битум казахский битум болуп, начар экен битум, ошону билип алыңыз. Баасы кандай? Хорошо, биз тактайбыз анан, анткени ал жерде мындай бир маселе бар да: ал жерде прямой доставка болгон, ар бир точкага барып, ошо Казакстандан алып аткан фирмадан ар бир точка, Нарын болсо Нарын, Лейлек болсо Лейлек, барып, ар бир точкага барып куюп беришкен. Мурда андай эмес болчу, вагон менен келет, төгөт. Ал Андай эмес. Катыйт. Бакыт Төрөбаевич, мен тактадым, изилдедим. Кээ бир фирмалар Ким? алып келип беребиз дейт. Фирмалар, мен сизге айтып берем кайсы фирмалар экенин. Алып келип беребиз, 40 сомдон алып келип беребиз доставкасы менен десе, болбой, 75 сомдон Казакстандан алыш дейт. 35 сом зыян тарттыңар дейт. 20 000 тонна алып келе алабы? 20 000 тонна алып келишин билбейм. Алып аны келе бирок албайт мен 20 000 факт тонна. айтып атам сизге кандай болгонун. Тактап коюңуздар. Андан Сиз тышкары мына кагаз менен алып келиңизчи, кагаз менен, мындай факты менен. Хорошо, алып келип берем, Бакыт Төрөбаевич. Андан тышкары, өткөндө ушул жерден Нарын шаарына 5 километр асфальт Аны сиз айткансыз. сөз бергенсиз. Аны сиз мага айткансыз. Ооба, сиз сөз бергенсиз. Биз сегизди коштук, жасап атабыз. Жасалган жок Нарын. 10 секунд кошуп коюңуздар. Нарын шаарында 5 километр 1 метр асфальт кошулган жок. Титулга Бакыт Төрөбаевич, кирген болсо, жасайбыз аны. Жок, мыяктан сөз бербедиңиз сиз мага. Сөзүңүзгө турбайсызбы? Сиз эмне деп атасыз? Кайсы сөздү мен сизге бергем? Мен сизге ушундай айткам: эгерде 10 секунд мыйзам кошуп чегинде болсо, ошонун баары титулга кирсе, киргизебиз, иштетебиз дегенмин. Процедурный, алтынчы микрофон. Мен ал сөздү билем, мен ал сөздү. Бакыт Төрөбаевич, ушул жакта мен сизге мага сөз бергенсиз, айткам: эркектин сөзү өлгүчө, өзү өлгүчө, айткам. Аны Сиз сен мага айттың аны. мага таарынгансыз. Аны сен Ошондо айттың аны. ошондо айткансыз, сөзүңүзгө Аны сен турбайсызбы? айттың, мен айттым, улан Жок, сөзүңүзгө турбайсызбы? Каражаттар план киргизсе, жасайбыз деп. Андай деген эмес, көтөрөбүз, көрөбүз, андай деген эмессиз. Сиз 5 километр кылып берем дегенсиз. 4990 болуп калса, айткансыз. Мындай да: титулда киргизсек, титул киргенден кийин жасайбыз дегенбиз, туурабы? Андай эмес, сиз айткансыз, сөз бергенсиз. Сөзүңүзгө турасызбы? Сен акчаны Сен эмес, сиз деңиз. Мен сен эмесмин, сиз деңиз. Мен сиз деп сурап атам, сүйлөп атам, сиз деңиз. Биринчиден, мындай, 5 километр сөз болгон. Ооба. Ошондо мен айткам, акча каражат титулга киргизсе, жасайбыз деген. Андай деген эмессиз. Мен сизге Мен видеосун ушундай көрсөтөм. дегенмин. Видеосун Мен ушундай көрсөтөм. деген, алып кел видеону аны. Видеосун жиберип коюң. Алып Алып кел кел эмес, алып видеону. келиңиз деп сүйлөсөңүз. Алып кел видеону. Алып келип сүйлөсөңүз, Бакыт Эргешевич. Видеону алып кел аны. Алып келем. Бакыт Эргешевич, мен сизге айтып атам, айтышпай калгансыз. Бакыт Эргешевич, мындай да, сөз бергенде Сен мен сөзгө сыйласаң сен. Сыйлап атам, сыйлап эмне атам? Шилтеп сүйлөп атканың. Жок, мен сизге канча жолу чалдым, албадыңыз. Помощникти канча Качан чалдым сен сурап мага? көрүңүз, алдабаңыз. Канча жолу чалдым, албадыңыз. Помощниктерден сураңыз, канча жолу кабарлаштым, жооп жок вообще. Улан, сен акча чаап атасың. Акча чапкан жерим жок. Акча чаап. Мен болгонун айтып атам. Километр боюнча мен билем. Бар жок, билем аны. Ооба. Айткам сага. Мен сизге видеосун да жиберем, көрсөтүп коем, видеосун жиберем. Акча түшсө, жасайбыз дегенмин сага. Алып кел видеону. Алып кел. Жакшынакай алып бараткан жерден тигизүүчү кылып атасың да сен. Рахмат. Бешинчи микрофон. Рахмат. Жамиля Жыргалбековна, Кубанычбековна, урматтуу коллегалар, сиздерден бир сураныч. Бул жерде кабинет министрлиги, мынакей, өкмөт башчы болуп, орун басар болуп Бакыт Төрөбаевич келди биякта. Бакыт Эргешевич келип, мына бир жарым суткадан бери ушул жерде отурат. Сурандыңар жетекчиси келсин деп, мынакей келди. Сурообузду берип атабыз, жообун алып атабыз. Эми кичине сый урмат кылалы да. Бакыт Эргешевич мынакей, бул жерде эки үч созывдын депутаты, кичине болсо дагы өзүн сыйлап алсаңар да, жок дегенде өзүнүн кызматын, азыркы турган кызматын кичине сыйлап, мындай бири бирибизге айтып коет эмеспи, улууга урмат, кичүүгө ызат деп. Мынакей, канчадан бери отурушат бул жерде. Урматтуу коллегалар, сураныч, кичине бири бирибизге сый урмат кылсак. Эми келишпеген бир жооп ала албасак, анда башка толгон өзүбүздүн рычагдарыбыз бар. Бергиле, кагаз жүзүндө бергиле. Жооп бербесе, андан кийин анан так маалыматка, анан жоопкерчиликке тартканга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Сураныч, Нурбек Өмүрбекович. Урматтуу коллегалар. Бакыт Эргешевич, кичине сизден эмоция суранам. Жок, кечирип коесуз. Сизден суранам. Макул. Бакыт Эргешевич, суранам сизден. Жок, урматтуу коллегалар, кичине эмоцияга алдырсам, кечирип койгула. Биз дагы жөн эле отурган жокпуз. Мен сиздерге маалымат иретинде айтып коеюн. Быйыл биз 1 368 000 адамга айлык пенсия, пособие, тиги аскерлерге айлык көтөрүү, 1 368 адамга ушул акча каражатты таап бердик. Ошонун эсебинен, урматтуу, эмненин эсебинен 8% өсүш болуп атат, 18% өсүш өндүрүштө болуп атат, 8,5% айыл чарбада өсүш болуп атат, 3,5% строительстводо өсүш болуп атат, услугада, ал жакта да 10%ден ашык өсүш болуп атат. Ошонун баары өсүш болуп атат. Бирок эми акча каражат менин чөнтөгүмдө болсо, акча каражат эгерде мен распределитель болсом, разговор жок. Мен ушул реальный секторду көзөмөлдөйм. Мен ал сөздү айтканмын, мен аны тайбайм. Улан, аны тайбайм. Сен дагы мени сыйлагын, Улан. Мен үч жолу эмес, мен төрт жолу депутат болгом. Мен бул жерде Ата Журт фракциядан биринчи орун алып келип, 18 770 голос алып келгенмин. Анан сен макал лакаптар менен баятан бери айтып атасың. Сен андай кылбагын. Сен иним болосуң, сен мага иним болосуң, как байке катары сен сыйлап кой мени. Рахмат. Процедурный, алтынчы микрофон. Бакыт Эргешевич, мен сизди сыйлабайм деген сөз жок бияктачы. Болгону сөзгө туруңуз десем, өзүңүз чышылып атасыз. Сизге бир эмес, канча жолу кезиктим, айтсам болбодуңуз өзүңүз. Туура айтамбы? Мына помощнигиңиз турат, Эрик. Айттым беле, канча жолу чалдым, канча жолу, туурабы? Айтып койчу, кана болсо жок болуп атпайбы? Эчтеке бир метр жок болгону ошол эле, Бакыт Эргешевич. Андан мындан тышкары, Эмил Эрикович, көп акыл үйрөтө бербесеңиз, пахта койсоңуз, өзүңүзгө пахта коюңуз. Биз билебиз, ушу пахта койгондун артынан өнүкпөй атабыз биз. Рахмат. Кийинки сөз Култаева.